бул жерге чындык үчүн келдик, чындык издеп жүрөбүз. Чындык жок. Эгерде бийликте мындай бети болсо, ачык сот кылып, күнөөлүү болсо күнөөлүү кыла турган болсо, күнөөсү жок болсо акташ керек булар. Эмне кармайт? Буларга азыр түрмөдө кыйналышып атат, СИЗОдо кыйынчылык болуп атат. Мындай спецназдын балдары бар, мойну башын буруп атат буларды. Ким жооп берет буларга? Аларда бир контроль деген болуш керек. Контроль деген болуп, алар спецназ андай күч колдонуш акысы да жок берди. Эгерде күнөөсү болсо, эл алдына ачык сот кылып күнөөлөрүн койсун. Эгерде күнөөсү жок болсо, буларды мынтип кыйналбасан акташ керек. Биз ошону требует этебиз. Ошону требует этебиз. Сиз Азимбек Бекназаровдун бир тууганысызбы? Ооба. Канчадан бери көрө элексиз? Мен 3 жылдан ашып, 3 жарым жыл болду. Мен көрө элекмин. 3 жарым жылдан бери көрө элекмин. Илгери мен муну колунан жетелеп чоңойткон акези болом. Ыйлаза сооротуп, тамтаң-тумтаң басса колунан жетелеп булдугу ээрчитип жүргөн агасы болом. Тигил жакта иштеп жүрүп, келгенде да жолукпай калдык. Бияка бул жака келип камап коюшту. Мына кирейин десе киргизбей атат. Киргизбей атат. Канча жолу мен сурандым, эч кандай киргизбейт экен. Ушундай болуп атат. Адамга кичине неме да керек да мына мындай. Түзүштөр берип жатканыңыздарда акыркы убакта убакыт болушу эмес, бул иш башынан эле чампаланып бийлик тарабынан даярдалган иш деп ойлойбуз. Себеби бул азыркы заманда ар бир өзүнүн оюн чындыкты айткан адамдын баарын эле басага алып эле камап, коркутуп, кыйноо көрсөтүп, соодалашып эле баягы кандайдыр бир күч көрсөтүп, басынтуу эле иштери жүрүп жатат. Равшан Жээнбековдун туугандарына, жакындарына, өзүнө баарыңыздар көрүп жатканыңыздардай көптөгөн кысым көрсөтүлүп жатат. Ошондой эле психологиялык жактан да абдан басым көрсөтүлүп жатат. Анан бизди абдан баягы нааразы кылган нерсе бул сот иши жабык өтүп жатат. Процессуалдык нормалардын көбү бузулуу болуп, бийлик тарабынан буйрутмалар да аткарып жатышат соттор. Биз ошого нааразычылыгыбызды билдирип, бүгүн ушундай акцияга чыктык. Биз ачык сотту талап кылабыз. Равшан Жээнбеков камакта жатканда бир нече жолу кысым болуп атканын, моралдык, психологиялык басым болуп жатканын айтып атты эле. Соңку абалы тууралуу кабарыңыз барбы? Азыркы убакта дагы бүт тараптан бийлик тарабынан абдан чоң кысым көрсөтүлүп атат. Бул кысым бүгүн эле болуп жаткан жок, башынан акыркы канча деген уже жыл болуп кетти. Бул бийлик ошол басымын уланткандан улантып эле жатат. Эгерде бул бийликке коркот турган нерсеси жок болсо, сотту ачык өткөзмөк да. Булар бийлик тарабынан чампалаган иш болгон үчүн коркуп, ушундай сотту жабык өтүп, мыйзамдарды бузуп, ошонун баардыгын жашыруу гана максатында болуп жаткан деп биз ошондой ойдобуз. Биздин туугандарды ачык сот өткөзсүн деп атабыз. Анткенчи аябай басым күчөп атат биздин туугандарга. Акыркы жолу Азимбек Анаркулович айткандай, СИЗОнун ичинде дагы басым аябай күчөп атат. Буга чейин деле күчөп келген, камерадан камерага которуп ар кандай басымдар болуп атат. Ошон үчүн биз талап кылабыз, мыйзамдуу ачык сотту өткөзсүн деп. Анткенчи көп мыйзамдар бузулуп атат. Азыр абалы кандай мисалы үчүн Айбек мырзанын? Абалы жакшы эле. Жакшы. Эми алар эмне болсо дагы көрсөтүшпөйт да, өздөрүнүн ичинде санасы кандай болуп атат. Жолугуп атасыздарбы, сүйлөшүп атасыздарбы? Жок, качантан бери жолуктурбай эле. Сотторда аябай көп мыйзамдар бузулуп атат. Адвокаттар жок, өзү биздин туугандар жок деле өткөзүп атат, окушуп атат. Азыр күн жумасына 2 жолу кылып салды. Көп мыйзамдар бузулуп атат аябай. Сиз жолдошуңузду, балдарыңыз көрө элегине канча болду? Бир жарым жыл болду. Боштондук. Боштондук!
бир жарым жылдан бери кармап атат, мыйзамсыз. Биз талап кылып атабыз, ачык сот өтсүн, ачык карасын, анткени үчүн жабык сот болгону менен көп мыйзамдар бузулуп атат азыр. Адвокаттар жок, прокурорлор жок, өзүн биздин жакындар жок деле сот өткөзүп атат азыр. Анса аз келгенсип жумасына 2 жолу кылып койду сотту. Аябай басым мынакей операцияга төшөккө жатып калганга чейин кармашып атат. СИЗОдо камерадан камерага канча жолу которушту. Анан кийин Бекназаров айткандай мурда мушташып аябай басым кылышып атат да сотточу. Анан ошон үчүн биз талап кылабыз, сот ачык өтсүн, эл көрсүн. Биздин туугандарды мыйзамсыз камаганга акылары жок булардын. Ошол мыйзамсыз кармаган үчүн булар сотту жабык кылышып атат булар. Биздин максатыбыз сот ачык өтсүн. Биздин максат сот ачык өтсүн. Биз да билели. Биздин балдарыбыз Айбек же башкалары мыйзамсыз иштерге барган эмеспи. Садыл Жапаровго президент кайрат керекпиз. Бул өзү да ушундай менен башынан өткөргөн. Ушундай адилетсиз соттордон эмне азабын тарткан Садыл Жапаров айтабыз, мырзабызга, президентибизге бизге ач сот өткөзбөлү, биз билели кылмыш кылган болсо айтайлы, биз да түшүнөлү, кылмыш кылган жок болсо ач сот болсун, биз көрөлү кылмыш кылбаган экен. Эмне коркосуңар, жабык сот өтсөңөр? Ачык өткөзбөлү, биз да билели туугандары, саналаштары, пикирлештери, жетөө булсаң дагы жакында биз дагы кошумча кайрылуу жасайбыз президентке жана башка жактарга. Айтайын дегеним ушул. Как вы думаете, байки, почему не хотят проводить? Ага, менин оюмча булардын бийликтин кылмыш иши негизсиз го деп ойлойм да, негизсиз. Ошон үчүн булар жабык жакшылыгын өткөрүп атат. Эгер негиз болгондо булар бизге алып чыкмак, мынакей минтип сүйлөдү, мындай көргөзмө кылышкан, мындай иш кылышкан депчи. Булар эч кандай кылмыштын негизинде камашкан эмес да, ошон үчүн булар жабык өткөзүп жатат. Боштондук! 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 Боштондук!